Бул айкелде дарыгер жана медайым. Коронавируска каршы күрөштө жанайбай кызмат кылган ак халатчандар. Өз өмүрүн тоокелге салып, калк саламаттыгына камурган кызматкерлерди Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын жамааты жыл сайын 1 июлда эскерип, каза болгон кесиптештерине таазим кылышат. Наш профессор, член-корреспондент. Медициналык академия кызматкерлеринен 6 адам каза болгон. Бул иш-чараны 3 жылдан бери жылда өткөзүп жатабыз жана үзгүлтүксүз уланта беребиз. Эмне үчүн дегенде, дал ушул дарыгерлердин коронавирус учурундагы эмгеги баа жеткис. Муну унутууга мүмкүн эмес. Студенттердин дарыгердик ант берүүсүн да ушул жакта өткөзөбүз. Өмүрүн берген дарыгерлер биздин келечектеги адистерибизге үлгү. Посвящен день памяти погибших во время коронавируса. Илдеттен каза болгондордун көпчүлүгү Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын бүтүрүүчүлөрү болгондуктан мемориал окуу жайдын башкы корпусунун алдындагы аллеяга орнотулган. Айкел тургузууну медицина илимдеринин доктору Рахатбек Уморов демилгелеген. Колодон жасалган композицияны скульпторлар Дүйшөн Жолчиев жана Улан Садыков иштеп чыккан. Адамзатка жарык чачып өзүм өчүп баратам. Өтсөм да бул дүйнөдөн жакшылыкты жаратам деген сөз турат да. То есть туура айтылган сөз да бул эмнеден 4 кылган сапта. Өздөрү өлүп, бирок жарыкты чачып моментип элдин эмеси болушун эметип атам. Элге кайрылдым. Бирок эл көтөрүп кетти муну. Жөнөкөй элдики бул. Эстелик меники эмес, жөнөкөй элдики. Мен бир байларга бирөөнү, ал бирөө эле бай куруп коймок муну. Мен ушул эл кургандай кылган дедим. Эртең мен курдум деп анан кийин жогорку кеңештен мен курдум деп мактанганын мен аны жакшы көрбөйм. Ошондой эле иш-чарада окуу жайдын 4-5 курстарынын аскердик медициналык даярдык кафедрасынын курсанттары дарыгерлик гана эмес, офицердик ишмердүүлүгү үчүн да ант беришти. Учурда кафедрада 280 студент билим алууда. Окуу бөлүмүн 1 сентябрдан тарта жогорку окуу жайлар аралык аскердик медициналык факультет кылып кеңейтүү пландалууда. Мына Кыргызстанда 23 мединституттар бар. Ошонун студенттери бизге келип окуп, биз военныйларды даярдайбыз. Не только министерство обороныга, мына башка силовый структуралардын бардыгына биз даярдап беребиз. Солдаттардын бар, мы защищаем родину. Биз военный, военно обязаны. Ошон үчүн не то что гражданский, биз военно обязаны. Любой медик военно обязаны. Коронавирус пандемиясы учурунда 7747 медицина кызматкерлери инфекция жуктуруп, илдет 107 дарыгердин өмүрүн алган. 3520 кызматкерге компенсация төлөнүп берилип, жалпы төлөм суммасы 629 579 000 сомду түзгөн. Нурайым Бешиналиева, Шаршынбай Акынбеков, СТВ.